Саламатсыздарбы, урматтуу ата энелер, сүйүктүү окуучулар! Акылман президенттик лицейине 2024-2025 окуу жылына карата лицейде акысыз окууга кабыл алуу башталгандыгын кубануу менен жарыялайбыз. Кыргыз Республикасынын жалпы билим берүү уюмдарында алтынчы жана сегизинчи класстарды аяктап жаткан зээндүү, шыктуу балдардын баардыгын активдүү конкурска катышууга чакырабыз. Ал эми конкурстук турлар боюнча толук маалымат алуу үчүн видеону аягына чейин көрүңүз. Конкурстун талаптарына ылайык, ар бир талапкер Кыргыз Республикасынын жалпы билим берүү уюмдарында алтынчы же сегизинчи класста окуусу, Кыргыз Республикасынын жараны болуусу, төрткө жана бешке окуусу, башкача айтканда, ударник же отличник болуусу зарыл. Тестирлөө төмөнкү предметтерден турат. Конкурстук тандоонун биринчи, экинчи этаптары: математика, логика, кыргыз тили, орус тили жана тарых. Конкурстук тандоонун үчүнчү этабы: математика, логика, кыргыз тили жана англис тили. Ал эми баардык катышуучулар үчүн конкурстук тандоо үч этаптан турат. Биринчи жана экинчи тур — бул exam.edu.kg сайты аркылуу онлайн тестирлөөдөн өтүү. Үчүнчү турда ар бир облуста жеринен оффлайн тестирлөө өткөрүлөт. Тактап айтканда, алтынчы класстын окуучулары 2024 жылдын 10-майына чейин онлайн тестирлөөгө катышуу үчүн exam.edu.kg сайтына катталуулары зарыл. Алар үчүн биринчи тур 11-майдан 16-майга чейин онлайн тестирлөө аркылуу, экинчи тур 20-майдан 24-майга чейин онлайн тестирлөө аркылуу, ал эми үчүнчү тур 27-майдан 2-июнга чейин ар бир облуста жеринен оффлайн тестирлөө. Баткен облусундагы талапкерлер үчүн 27-майда Кызыл Кыя шаарында, Ош облусундагы жана Ош шаарындагы талапкерлер үчүн 28-майда Ош шаарында, Жалал Абад облусундагы талапкерлер үчүн 29-майда Жалал Абад шаарында, Чүй облусундагы жана Бишкек шаарындагы талапкерлер үчүн 30-майда Бишкек шаарында, Талас облусундагы талапкерлер үчүн 31-майда Талас шаарында, Нарын облусундагы талапкерлер үчүн 1-июнда Нарын шаарында, Ысык Көл облусундагы талапкерлер үчүн 2-июнда Каракол шаарында өткөрүлөт. Эскертүү: бардык облустарда тестирлөө саат 14:00дө өтөт. Үчүнчү турдун жыйынтыгы боюнча алтынчы класстар арасынан эң жогорку балл алган 72 окуучу лицейге окууга кабыл алынат. Ал эми сегизинчи класстын окуучулары 2024 жылдын 15-майынан 25-майына чейин онлайн тестирлөөгө катышуу үчүн exam.edu.kg сайтына катталуулары зарыл. Алар үчүн биринчи тур 1-июндан 6-июнга чейин онлайн тестирлөө аркылуу, экинчи тур 10-июндан 14-июнга чейин онлайн тестирлөө аркылуу, ал эми үчүнчү тур 18-июндан 22-июнга чейин ар бир облуста жеринен оффлайн тестирлөө. Баткен облусундагы талапкерлер үчүн 18-июнда Кызыл Кыя шаарында, Ош облусундагы жана Ош шаарындагы талапкерлер үчүн 19-июнда Ош шаарында, Жалал Абад облусундагы талапкерлер үчүн 20-июнда Жалал Абад шаарында, Чүй облусундагы жана Бишкек шаарындагы талапкерлер үчүн 21-июнда Бишкек шаарында, Талас облусундагы талапкерлер үчүн 22-июнда Талас шаарында, Нарын облусундагы талапкерлер үчүн 23-июнда Нарын шаарында, Ысык Көл облусундагы талапкерлер үчүн 24-июнда Каракол шаарында өткөрүлөт. Эскертүү: баардык облустарда тестирлөө саат 14:00дө өтөт.